Кыскасы, ошондой, адамдарды алдаган ал жакшы иш эмес. Эй, 200дөн ашык адамдын акчасын алып турсуңар. 42 000 доллар эмне деген акча? Андай акча табыш үчүн мен 15 жыл иштешим керек. 17 киши заявление жазыптыр. Анын арасында дагы өйдө жакта отурган кишилер бар экен. Эми алардын сөзүн эки кылбаш керек. Так что камаласыңар, жигиттер. Биз акчаны чогулткан эмеспиз, биз билбейбиз, байке. Анда алардын аты жөнү, номерин бербейсиңби? Такыр эле жок адамдар мага айта бербей. Жок, байке, чалып атам, вообще телефону өчүк болуп атат, эмне кылышымды билбей атам. Кыскасы, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодекси боюнча 204-берененин экинчи бөлүмүнө ылайык, силер жасаган кылмыш аракетиңер мыйзамга жараша жазаланат. Ошондуктан ишиңер жакшы эмес, жигиттер. Эмне, мамлекет аркылуу адвокат берелиби же өзүңөрдүн адвокатыңар барбы? Байке, жана беренелериңизди түшүнгөн жокпуз. Ошондо бизди камайсыңарбы? Байке, биз негизи өзүбүз да акча ала элекпиз ал адамдан. Анан акча албай, кыздар менен шаардын четине качып кеттиңерби? Э, бир да акчаңар жок. Иш кылып, мыйзамга ылайык болгон акчанын баарын кайтарып бересиңер же сот чечим чыгарат, решетканын артына кетесиңер. Секундасына 100 мегабитке чейин зымдуу үй интернети, жаңы муундагы интерактивдүү телевидение, 200дөн ашуун канал, эки онлайн кинотеатр жана YouTube. Булардын баары айына болгону 890 сомдон баштап. Сайманы күйгүз, толук кошул. Кантип ушул ситуация попал болуп калып, түшүнбөй атам да эчи. Ошол нерсени жакшыраак карап койсоң болмок, Сулик. Брат, мен карап эле жаткам, жакшы эле сүйлөшүп эле жаткам. Элди мындай кылат экенин билген эмесмин мен. Еще притом бүт нерсе сенин Инстаграм страничкаң аркылуу болуп атпады беле? Жооп берип койсоң болбойбу? Директор окуп отурат дейсиңби? Окуш керек болчу. Сен билесиңби, ал жакта канча сообщение бар? 99 плюс. Миллион болсо деле жооп берип койсоң, өлбөйсүң. Ар ким ар кандай сообщение жөнөтөт. Ушунун баарын окуп отурат дейсиң. Алго, мейли, балдар. Азыр эмне кылабыз эми? Билбейм. Короче, пацаны, мы попали. Срочно организаторду издешибиз керек да. Каяктан табасың анын телефону өчүк болсо? Каяктан табасың? Эшикке чыгып издейли, жүр, Адилет. Элдер менен сүйлөшөлү, сурайлы. Жүр. Сулик, сага эмне болду? Нефтти кашайтып атасыңар да, эмне болду? Ушул адамды сен таптың беле? Мен таптым, ооба. Бирок макулдугуңар силер деле берип атпадыңар беле? Бир отурчу. Бар, жоголчу, ишиң кылчы. Байке. Аке. Ооба. Бу жерде кичине ниет болуп калды, ооба, бир чалып алсак болобу, суранычы? Болбойт. Жигиттер, мындай ызылдай берген менен пайдасы жок. Баарыбыз эле макулдугубузду бердик да, болду да эми. Болгон иш болду. Андан көрө ушул ситуациядан чыккан жолун издейли. Аракет кылбай эле койчу, Адилет, сен. Бу жерде, короче, завтрак, обед, ужин полный бекер. Сага бери жагат, кызалат болбу. Угуп атам сизди, шеф. Үчөөнү теңби? Хорошо, жарайт, шеф. Жигиттер, на выход. Эмнеге? Эмне, дагы отургуң келип атабы? Жок. Кабинеткеби? Жок, эшикке. Салам алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Кайрат, жакшы. Кандайсыңар? Эмне болуп биякта? Эмне болуп кетти силерге? Өзүбүз деле түшүнбөй калдык, нары бери болуп, короче. Кичине бир нерсе болгондо кеңеш сурап койбойсуңар. Мен канча да мындай опытный мын го, мен бул сферада канчадан бери жүрөм. Ошондо сен чыгардың бизди, э? Силерди вайн тартат экен деп чыгарып иймек белем. Дагы жакшы, бул жактын начальнигим жакшы бир таанышым болуп калды. Бул братандын жумушун көп бүтүрүп берчүмүн менчи. Рахмат чоң. Силердин ситуацияңарды түшүндүрдүм, сүйлөштүк. Силерге 2 күн срок берди. Ошол 2 күндүн ичинде полный акчаны коюп беришиңер керек. Рахмат чоң, Кайрат. Бул гиф деген оңой нерсе эмес деп, силер биринчи кылып атпайсыңарбы? Анан силер биринчи кылып атат деп, силерди кидать этип кетип атат. Билбей калбадык, жаман болбоду. Силер билген прибыль эмес чыгабыз деп. болот экен. Кандайсыз, байке? Жакшы, кандай, Кайрат? Жакшы. Алейкум ассалам. Балдар, вы что творите? Чисто из уважения Кайрату силерге шанс берип атам. Силер и так эле таанымал эле адамдар экенсиңер да, кичинекей балдарга үлгүсүңөр. Элге чыкса эмне болот? Алыс болбойсуңарбы андай нерседен? Давай, 2 күндүн ичинде могуну бүтүрүп койгула, ушул жумушту. Все. Все, байке. Понятно, да? Все, байке. Давай. Рахмат, байке, рахмат. Макул, мейли эле, жигиттер, мен жылай берейин. Бир жолу. Бир нерсе болсо чалгыла, эч тартынбагыла, чала бергиле. Кеңешим бергенге всегда даярмын. Бирок, жигиттер, биягы бирок ана катуу концерт болуп кетти. Могу Кайратка жана кафеде кыйкырбай, мына атырылбай эле сүйлөсөм болмок экен, эркекче. Чө, кеттикпи энди? Кеттик, жүр. Файонь. Сулик, эмне болду тигилер? Албай атат, чалсам, досум. Ошону бир нерсе кылалычы, үйдөгүлөр билип калса, билесиң го, өлтүрөт. Көп кыжалат боло бербечи, азыр Санжар келсин, чечебиз аны. Эй, жигиттер, чё там, эмне эле болуп атат? Короче, силер кийинип келгичеңер, мен офисине барып келдим. Бир жумадан бери аны эч ким таппай атат экен. Ошончо акчаны алып алып, офисинде жатат дейсиңби? Ал давно бир жака тайып кеткен анан. Чаначы, көп кыжалат боло бербечи, түрмөгө эмне эле эрте шашып атасың? Короче, менде план бар. Сен азыр жана бартерден келген нерселер бар го, полный чогултасың дагы, алып алып туруп ломбардка тапшырасың. Анан мопедти да унутпа анан. Мопедти калтырып коелу эми. Жок, эми акча керек бизге азыр. Бүт нерсе, мопедти да тапшырасың, баардыгын тапшырасың. Мен болсо спонсорлорго чалып туруп акчаны чогултайын, аванстарды алайын. Сен болсо тааныш билиштерге чал. Саат 8де кечке маал ушул жерде жолугабыз. Тур, давай, сен нар жака бар, сен ар жака бар, кеттик. Салам алейкум. Телефон аласыңарбы? Алло, эже, кандайсыз? Жакшысызбы? Реклама керек деп атпадыңыз беле? Ошо 500 долларга тартып берели деп атканбыз, эже. 300 болобу, эже? 100 эже? Кереги жокпу? Алло. Тагам, эмне албайсыз? Сизге реклама керек го? Керек, керек, мен билем го, тага. Эми швейный цех болсо эмне болуптур? Эл көрөт, адамдар билет дегендей. 300 долларга тартып берейин, тага. Жок, коюңузчу эми. Макул, кереги жок болсо, хотя бы анда 300 доллар берип туруңузчу, тага. Болбойбу? Үйдөгүлөр жакшыбы акыры? Майли, баарыга салам айт. 250, эке. Болбойбу? 100 кылалы анда. Нормально болот. Эффективно все будет. Макул анда, эке, болду. Кимге чалсам экен эми, а? Бурмайжа, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы. Бурмайжа, реклама боюнча чалып аттым эле, Бурмайжа. Азыр бизде акция болот, Бурмайжа. 5 рекламаңызды 200 долларга тартып берем, эже. Жок, ош базар эмес, акция деп атам го, эже. Эме кыла бериңиз, эже. Акчаңызды которо бериңиз, эже, мен тартып коем. Все, давайте. Почин есть, почин есть. Так, кимдикине чалабыз? Зайнап эжеге чалайын, а? Алло. О, Адик досум. Аха. Алып барып полный телефондорду, подаркалардын баарын ломбардка саттым. Канча болду? Эми жетпейт го, бирок жетет нормально. Сули, неме, мопедти эмне кылайын? Мен сага айттым го, мопедти сат деп. Сатпай эле койбойлубу, доске, ошону? Э, жок, короче, эчтекени билбейм, и так акча жетпей. Э, давай, досум, ишти кылчы, майлыбы? Болду, азыр аракет кылам анда. Хорошо, сатып берген аракет кылам, макул. Неме да, брат, мындай эми сени алдабай эле ачыгын эле айтайын. Бул алдыңкы дөңгөлөгү велосипедтики. Бул амортизатор, брат, ачыгын айтканда, өлүп калган. Эми мени көрүп атпайсыңбы, постоянно өзүм айдашым, 150 килограмм үстүндө жүк жүрөт да. Анан папаша да кээде стройкага 5-6 мешок кум, цемент ташып жүрчү да, ошого могунусун сразу которуш керек. Фара болсочу, өзүнүкү сынып калган да, анан кийин могу бетин бутылкадан кесип эле коюп койгом. Ичиндеги лампочкасын да которуп койгом. Бул залдагы лампочка, апаман алып эле салып койгом. Дагы бир сыры бар да мунунчу: алдыга айдайын десең, артка жүрөт, анан аркага салсаң болсо, кайра алдыга жүрөт да. Калганы жакшы эле. Эми бир жолу эле бычкага түшүп кеткен, кетип баратчы, папаша мас болуп алып кетип барат, бычкага кирип кеткен да. Ачык айтканда, аябай акча керек болуп атат. Ошого если ала турган болсоңор, 1500 доллар. 1,5? Давай, алам. Да, иним, жаман болуптур. Кыскасы, ошондой, байке. Бизге акча карызга берип турсаңар, жакшы болмок. Бир айдын ичинде балдар менен таап, анан сизге бермекпиз да кайта. Канча акча керек болду? 42 000 доллар. 42 000 доллар. Менин азыр акчаларым оборотто. Карыз парыз жок эле, мындай 5000 доллар берейин. Акча болгондо кайра берип коесуң. Болобу? Конечно, албетте. Жакшы анда. Чоң рахмат, э. Токтосоңор, силер Эмаком компаниясынын жаңы акциясын уктуңарбы? Уга элексиңерби? Кызыксыңар го. Эмаком компаниясы жаңы акция жарыялады. 36 айга рассрочка кылып, плюс үстүнө бытовой техника кошуп берет экен. Жаңы батирлүү болуп, үйүңүздө стиральный машина, холодильник жана газ плита болгонун кааласаңыз, анда ушул номерлерге чалыңыздар. Лично Суликтин атынан чалып атам десеңер, скидка кылып берет. Шашилгиле. Эмаком компаниясы. Ийгиликке чогуу. Общий 12 300 доллар. Э, баса, мен эме 300 доллар бирөөнөн таптым, бирок 1-2-3 күн ичинде кайра бериш керек болот. Эми доске беркилерди тапсак, кайра ордуна кайтарып берип коебуз да. Азыр ала бериш керек го да, эми башка айла жок. Макул, ала берели. Э, эме кандай кылсак экен, а? Санжар, тиги Кундуздун контрактына макулдугун бере берет окшойсуң, досум. Э, кайдагы контракт? Баягы күндө эле сага жок дебедим беле? Нет, значит нет. Башка варианттарды издейли. Эми просто башка вариантты караганда деле убакыт аз болуп атпайбы, Санжар? Эртең саат 12ге чейин эле берди десең убакыттычы. Короче, анда. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум, Санжар, кандайсыз? Э, Санжар байке, сизге акча керек болуп аткан турбайбы, э? Мына, Санжар байке, акыркы акчаларын алып келдим. Алып коюңуз. 300 же 400 болушу мүмкүн да. Рахмат. Же жетпей калабы? 30 000 таба аласың? 30 000? Ооба. Эй, мен бир тайкем бар да. Ошого чалып, мындай жылкы пылкыларын сатпайлыбы? Э, натуре, давайте, байке, ошолорду кыла берейин. Мейлиңиз. Санжар, башка варианты бар, досум. Мунун баарын көңүл бурбай эле коюш керек. Убакыт кеңири болот биздечи, 5 жыл убакыт болот. Э, сен калп эле ушундай моменттерде философ боло бербечи. Жок, эми мен деле бир варианттарын издеп атам да, башка айла жок болуп атат, Санжар. Эмне кыл дейсиң, айтчы? Андан көрө ошоного макулдугун берсең, аябай сонун болот эле да. А 2 күндүн ичинде биз эптеп септеп убакыт утуп берсең бизге. Биз 2 күнүн ичинде Адилет экөөбүз табат элек, туурабы, Адилет? Санжик, ошого макул боло берчи. Түрмөдө отургандан көрө тиги менен жүргөнүң жакшы го. Точно табасыңарбы? Табабыз. 2 күн максимум. Ооба. Кундузга чала берейинби? Чала бер. Сүйлөшүп келейин мен анда. Ушунун баары туурабы, Адик? Эми башка айла жок да. 1-2 күндө беркилерди таап калсак, баарын орду ордуна кайра келтирип коебуз да. Короче, эме, сүйлөштүм. Эртең саат 9да офисине барабыз, контрактка кол коюш керек. Макул, анда, жигиттер, эртерээк барып эс алалы. Эртең саат 9да кечикпей офисине өтүп барышыбыз керек. Давайте. Мен да акырын кете берейинчи. Жаман эле болуптур. Мунуңар интернетке тараган жокпу? Жок. Репутацияңар азыр эле бузулуп атса, договор боюнча сүйлөшө албай калабыз. Ушу репутациябыз бузулуп аткан үчүн ушу договорго макулдугубузду берип атабыз да. Бизге просто срочно акча керек, 2 күн ичинде табыш керек болуп атат. Таппасак, точно репутация түшөт. Анда тактап алайын, азыр күтө туруңуздар. Кыз сулуу. Кандай? Аяш сулуубу дейт. Азыр келсе, өзүңөр көрөсүңөр. Нормально отургулачы. Так, балдар, договорго кол кое берсеңер болот. Жана дагы бир жолу айтып коеюн. 2 ай бою биз жөнөткөн гана материалдарды киргизесиңер. Күнүнө пост, сторис Сабина менен киргизип турасыңар. Башка рекламалар чыкса, аны да бизге айтып тургула. Бирок албай эле койгонуңар жакшы. Анан убагында ишти кылбасаңар, сот менен сүйлөшөбүз. А если убагында чыкса, анда премия берет экенсиңер да, э? Андан көрө алдыгы договор жакшылап окуп алгыла. Эми силер айткандай эле да. Кол коюп коесузбу анда? Бул силердин гонорарыңар. Эми иштешип баштайбыз буюрса. Сана. Сана дейм. Сулик алдабаса керек эми. Акчаны таап алсаң да, сана бол дейт. Сана дегенде санай берсең. Качан санап? Бул Сабина. Мен айтып жаткан клиенткабыз. Сиздин бүгүндөн баштап девушкаңыз болот. Жакшы. Ошондо качан баштап, качан бүтүрөбүз? Примерно 2 айдай болот. Эң негизгиси, батыраак бүтүрөлүчү. Мындай калп отношенияны каалабайм. Мен эле укмуш эле каалап турам да. Хотя ушунча акча төлөнгөндөн кийин силерге отношения да керек, хайп да керек. Баарын биз айткандай кылсаңар, бат эле бүтөт. Анан экөөңөр сүйүшкөндөй болсоңор кичине, бири бириңерди жаман көрбөй. Силер жумушуңарды бүтүрө бергиле. Анан сүйлөшөбүз дагы. Биз кеттик. Аяш, ама эсе мощь экен, а, досум, а? Мен ойлодум эле, бир семиз сага окшогон кыз келет. Адашып кеттим эй. Адашсаң, эмне кыласың? Мен Аяшка жөнүндө айтып атам. Жакшынакай экен бирок. Мен барбы? Жакпадыбы сага? Карасаң, таптакыр кыз экен. Батыраак договордо бар проблеманы чечели, кеттик. Не, туура эле экен? Туура эле экен. 100 доллар жетпей калды. Тамаша, туура эле экен. Кандайсың, Санжар? Квартплата? Хорошо, эже. Квартплатага келдим. Азыр. Квартплата. Уф, болду, квартира алабыз. Акчасы жетпейт да. Анда рассрочка карайбыз. Эмнегечи? Жок, булардын району начар экен. Документтер менен проблема болуп калат. А булчу? Бул салынгы чакта 15 жыл өтүп кетет. Таптым. А биз көчүп атабыз. Каяка? Чё-то. Жаман көпкө жоголушту го, Сулик. Главное, бүтүрсө болду да, эмне болсо дагы. Билбейм, че то мындай сомнение болот буларгачы. Эмне сомнение болбой эле, баары жакшы болот буюрса. Мына Санжар чыгып атат. Санжар, кыскача, молодцы. Убактысында бүтүрдүңөр 2 күндө жанагы маселеничи. Давай, больше не попадайтесь андай эмелергечи, алыс болгула. Все, давайте. Сизге чоң рахмат, байке. Кандайсыңар? Тынччылык эле, мага деген звонить этти го милициядан, келип акчаңарды алып кеткиле деп. Тынч эле, эже, маселени чечтик, ичине кирип акчаңызды ала берсеңиз болот. Балдар, жаман алдандыңар го. Эми ким билип коюптур, эже. Мейли, эми мен барып акчамды ала калайын. Ооба, эже, кире бериңиз. Кечирип коюңуз бизди дагы бир жолу. Эмне болду? Бүттүбү? Бүттү. Эмне анан? Жаман настрой менен чыккандайсың. Эми жакшыбы, жаман түшүнбөй жатам. Эми главное, бүтсө болду да. Всё. Эмне кылабыз эми? Главное, эме кылалы. Короче, тигилерди менен чечебиз проблеманы. Главное, 2 күн убакыт болсо жакшы да. Эртең баштап кетсечи? Эртең башталбайт эми, по-любому антип мынтип даярданганча убакыт болот да, жүр. Жетишебизби? Жетишебиз. Неге жетишпейбиз? Алло, Сулик, силер каяктасыңар? Кандай каякта? Фотостудияда отурбаймынбы уже? Булар 2 күн эмес эле сразу баштап салды. Берген акчасын сыгып баштады. Болгулачы батыраак. Давай. Тиги кызың келеби же мен кете берейинби? Кетсең кете бер, пожалуйста. Эртең сотко кечикпей акчаңы алып алып келесиң да. Санжар, айтпадым беле? Баардыгы контракт боюнча сүйлөшүлгөндөй. Мен качан кет десем, ошондо кетесиңер. Сабина канча кечиксе да көрүш керек. Кандайсыңар? Кечип калдымбы? Жок. Фотосессия эртең башталмак. Слишком рано келип алдың. Так, эмне кылайлы, баштай берелиби? Кеттик. Жакыныраак туруп алалы, жакыныраак туруп алабыз. Келгиле. Жылмайып жакшылап түшөбүз, Жакшылап түшөбүз. Карайбыз, карайбыз. Сабина болсо карап атат. Просто өзү дагы эмес, взгляды кечигип келет турбайбы? Да ты прям шутник. А, забыла. Ты же вайнер. Так, жакшы деп айта албайм. Дагы бир тартып көрөлү, аракет кылып көрөбүз. Кичине эмоцияңарды кошуп койсоңор, Сабина, сиз неме кылсаңыз, назигирээк болсоңуз, кичине. Тартам. Ого. Иш илгери болсун. Съемка катуу жүрүп атыптыр, дос. Жаштар. Кандайсың, Кундуз? Жакшы. Кандайсыз, Кундуз, жакшысызбы? Мен да жакшы. Жүр, досум, аяк эле отуруп турайык. Көрүп, байкап туруп турайык. Love story тарта турган жер экен, э? Досум, үйлөнгөнүңдү ушул жерде өткөзөбүз демеңди. Фотосессия, досум. Санжар катуу позирует этип атат го. Өзүн модель сезет го. Мындай кофе, чай деген понятие жок экен бул жерде. Жок, бул жерде дос андай жок. Жакшылап түшүп коебуз кана. Мен го вайнер. Жүрө берем өзүм тамашаларымды тартып коюп. Сен болсо бизде ким элең? Кандай эле? А, точно, сен бизнесвуменсиң да. А, жок, кой тур. Туура айтсак, мындай недобизнесвумен. Эй, кичине кыз жигиттей болуп жакыныраак түшкүлөчү. Сен да ушул жерде акча үчүн турганыңды унутпай жүр, э. Жаштар, урушпайбыз, сүйүү керек, сүйүү керек. Адик досум. О, Кундузду айтам. Катуу тигрица, досум, львица. Мага да жакты, жаман сонун кыз экен да, дерзкий кыз экен да. Блин, Санжар, Сабина, болгулачы, пожалуйста. Мен жүрүп алсам, кандай болот экен, доске? Мен деле мындай левмин го. Жок, досум, каякта көрдүң эле тигрица менен бегемот жүргөнүн, досум? Өлтүрөсүң. Болбойт да. Сүлей, ну, Кундуз менен Санжар чабышып кетсе, ким утат деп ойлойсуң? Чач тартыша турган болсо, явно Кундуз утат, досум, эркекче айтып кой. Мындай мышташсачы? По любому Кундуз утат экен. Санжик байкуш жеп кетет экен да. По любому жеп калат. Так, жаштар, сүйүү көргөзөбүз. Канакей. Уктуңбу? Сүйүү дейт. Бирок сага сүйүү кереги жок да, сага акча эле керек. Ушуну акчаны сүйгөндөй карап койчу. Жылмайбыз, жылмайбыз, жакшылап. Жакшы, жакшы. Жакшы. Бирок аны Сабина мага аябай жакты. Мындай реально жүрөктө бир мындай зыт деди го. Койчу, бир башкача айтасың го, досум. Досум, болбойт. Эмнеге? Андан көрө тынч кулак эч неме айтканды эле ала бергин, досум. Бул үйдөгү иштерге чыдабайт, досум. Бул кыз болсо айфон кубалап жүргөн кыз да. Болбойт да. Давай, Сабина, жылмайып койсоң, э. Кундуз, жетет го дейм, э? Батыраак бүтүрөлүчү. Бул жакта тургум келбей калды. Ооба, бүттү съемка. Сүрөттөрдү жүктөп алалы, обработка кылчуларды тандап киргизе берели. Азыр саат 7 болду. Жарым сааттан киргизсек, жакшы убакытта киргизген болобуз. Бүттү. Сенин жумушуң бүтө элек. Кандай болуптур сүрөттөр? Ооба, жакшы болуптур. Жакшы чыкты го дейм, э? Ошону жылдырсаң да. Кийинкисин карасаң, могу да жакшы чыккан. Э? Ооба, ушул сүрөттөрдү тандап бер мага. Таң калып атам да Санжаргачы, досум. О, новостройкада эле чоңойгон бала, экөөнү карасаң, аппак болуп кийинип алыптыр, досум, Белоснежка болушум. Белоснежканы айтасың, чипиндейм десең. Бирок явно экөө бири бирине жанагындай подружка болуп калыптыр, а. Чачын тарап, бири бирине өрүп берип. Деп. Тура эле ошондой эле болуп атат. Как дела, красавица? Макияжың сонун го. Тырнагың ак элеби же сарыга окшош да? Ай, Адылай, түндө эмне эле оңтоп эле, ары оңтоп, бери оңдоп эле кишинин уйкусун бузуп аттың эдегей. Эмне болду сага? Эй, мен да ошону сенден сурайын дегем. Түшкө жылан кирсе жакшыбы деп койчу беле? Ырыскы деп, э? Эй, Адыл, жылан сонун да. Жылан деген өмүр деп коет. Жылан деген кенч, байлык деп коет. Эмне болот? Кандай жылан экен? Болгондо да килтейген бир эмес, эки жылан түшүмө кирбеди. Жана анаконда деген жыланды билесиңби? Анаконда. Ошондой кирип атыптыр. Анан деген ошол анаконда биринчисин билбейм, экинчисин иши кылып, мына түшү ар кандай боло берет го. Экинчисин машина менен тебелеп алып, өлтүрүп алып, деп анан карасаң анын талпыйган тетиги 12 метр байланайын. Эт жатат да, мындай ырыскы болуп, мындай ысырап болбосун деп ошол жерден анан деп туруп, муну эмне кылам деп, бул эттин деген бир жерге өткөрүп салбайынбы деп Бишкекти айланып, кыдырып, корейский кафелерди издеп жүрүптүр, мындай ошону өткөрүп салайын депчи мындай. Сен жерге кир. Корейден айлан. Корейдин балекетин аласың, ой, акмак. 12 метрдик анаконданы сен тебелеп кеттиңби? Ооба да. 12 мүшөк акча деп коет, аны кара жерге кир десей. Ой, эми алманчага калса мен каяктан билем эми. Пешеходдон өтпөйбү? Алманчага калбай. Сен дагы. Жылан качан пешеходдон өтүп жүрчү, билчү беле ал. Эй, тур. Укта. Эмне уктайт экенмин? Уктайсың. Иш жок, как уктайсың? Кайра башынан түш көрүп, уйкум келген жок. Эмнеге уйкуң келбейт? Уктайсың деп атам мен сени. Уктатып коесуңбу? Уктатам мен сага, димирдрол берсем да уктайсың. Эй, жалжаңдабагын сен, эй. Бул деген очень серьезный түш экен, эй. Да? Муну эч кимге айта көрбө. Бара кой, турчу, турчу. Алды, мына, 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 мына. Алды. Чын эле уктап көрөйүнчү, э? Уктады ке. Уктап көрөйүнчү. Алды, алды. Кыз болсоң го эмес, досум. Санжар, Телеграмдан сүрөттөр жөнөтүп койдум, описаниясы астында, ошону киргизип кой азыр, э. Так. Салам, достор. Мен бул адамды силерден көптөн бери жашырып айтпай жүргөм. Таанышып алыңыздар. Мен сүйгөнүм, сүйлөшкөн кызым, дүйнөдөгү эң кымбат адамым Сабина. Айтылбай жүргөн сырды ачайын деп чечтим. Негизи Сабина экөөбүздүн таанышканыбызга бүгүн 3 жыл болот экен. Бул күндөн так 3 жыл мурун мен шаардын ортосундагы бир торговый центринде Саби Косметикс дүкөнүнө кирип калдым. Ал жердин кооздугуна суктанып жатып, алдымда кандай кыз турганына да байкабай калыптырмын. Баса ал жакта жакшы акциялар жүрүп жатат. Серьезно, мен ошондо Сабина менен жүрөмбү же магазин менен жүрөмбү? Просто бул Сабина наркы берки деп эле жазып койбоймунбу? Жок, Санжар. Магазинди дагы реклама кылганды унутпа. Сабина жөнүндө да жазасың. Баса ар бир постко магазиндин аккаунтун отметка кылганды унутпа, макулбу? Макул. Кундуз чын эле биягы окшошпой атат. Андан көрө Сабина жөнүндө эле жазсынчы, аны өзүнүн сөзү менен эле жазсын, бул явно Санжар жазган эмес болуп калат да. Ctrl C, Ctrl V. Силер менен эч кандай контракт түзүлгөн эмес. Ошондуктан бул жерде отурганыңар дагы конок катары. Конок койдон жоош дечү эле. Кыйынсыз демеле, кыйынсыз. Жөнө тургулачы. Корктук, корктук, корктук. Чё там, Санжар, киргизсиңби? Всё, киргизип койдум. Кетти. Эрке экен, а? Красивая парочка. Милая парочка. Анан айым, бактылуу болгула. Аяшым, досум. Сабина супсулушка экен. Санжар байке, эми качан той? Санжарды сүйгөн кыздардын иштери өрттөнүп кетти го. Экөөң окшош экенсиңер, бактылуу болгула. Фан страничкалар Инстаграмда эми каптап кетет. Куттуктайм, балдар. Биздин план ойлогондон да жакшы жүрүп жатат. Элестеткиле, 2 сааттын ичинде 8000 лайк, 2000 комментарий, анан сенин аккаунтуңа 30 000 подписчик келди. Молодцы, балдар. Майрамдап коелу. О, давай, давай. Рахмат, рахмат. Давай, давай. Эми биз кете берсек болобу? Жок, азыр кетпей тургула. Закускасы барбы? Эси, балдар шашып атса, кете берсин, мен болсо карап отуруп турам. Сабина пока шашпаса деле керек эч жака, э? Кандай, жан? Привет. Жакшысыңбы? Кундуза, как дела? Хорошо, сонун, өзүң? Салам алейкум, жигиттер. Кандайсыңар? Жакшы. Таанышып алалы. Мен Сабинанын жигити болом. Атым Жанат. Бар болу акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Бар болу акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Бар болу акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Бар болу акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Кыялдар орундалат, убакыт каны керек, рэптерим агып барат, эринбеш каны керек. Жолдор түз болбой тайым, сыноого сынбаш керек. Бирок тоюксуз сөздөр, рэптерим тегеренет асман жер, жерден басам мен, баары болот, жеңишке жетем. Жылдыз деп өзүн эсептеген, рэп менен жүрүп кыйратып жатам дейм. Баары болот, акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Баары болот, акырындан, ийгиликке жетемин мен акырындан. Баары болот, акырындан, акырына жетемин мен акырындан. Баары болот, акырындан, ийгиликке Ийгиликке жетемин мен акырындан.